Кара Сууда каракчылар тарабынан ок жеп, ооруканага түшкөн эки жарандын бүгүнкү күндөгү абалы оор туруктуу. Алар 27-январь күнү кечки саат 9да Ош шаардык ооруканасына түшүп, жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган болчу. Бирөөсүнүн жаракаты бутуна ок тийип, сөөк талкаланган. Учурда ал травматология бөлүмүнө которулганы кабарланат. Окуя 27-январда Кара Суу районунун Нариман айыл аймагынын мына ушул турак жайында жүз берген. Анда өздүгү аныкталбаган белгисиз ок атуучу куралчан, үстүнө камуфляж формасын кийишкен жарандар Мерседес Бенз Вито үлгүсүндөгү автоунаасы менен келишип, аталган турак жайдын жашоочулары өздөрүнүн жол тандабас автоунаасын айдап чыгып баратканда, аларга карата ок чыгарышкан. Аталган факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 207-беренесинин каракчылык негизинде кылмыш иши козголгон. Күзөтчүлөр тарабынан дагы аларга карата ок атылып, натыйжада алар изин жашырып, качып кетишкен. Иш чаранын жүрүшүндө ошол кылмышка шектүүлөр келген Мерседес үлгүсүндөгү автоунаа Ош шаарынын баягы Ак Бура дарыясынын үстүндөгү бир көпүрөлөрдүн биринде таштап кеткен жеринен табылган. Ага атайын кароо жүргүзүлүп, бирок тилекке каршы, баягы кылмышка шектүүлөр азыркыга чейин кармала элек. Аларды ошо ким экендигин, өздүгүн аныктап, тактоо боюнча азыр ыкчам иш чаралар тынымсыз жүрүүдө. Ал эми жабырлануучуларга карата атайын тиешелүү экспертизалар дайындалган, алынган далил буюмдарга дагы ошол экспертизалар дайындалып, бүгүнкү күндө тергөө иштери улантылууда. Ош облусунда жүз берген кылмыштуулук коомчулуктун үрөйүн учурду. Айрыкча чоң акча кармаган жеке ишкерлер кооптонуп жатканын кадр сыртында билдирип, камерага сүйлөөдөн тартынышты. Азырынча кылмыш жасагандар колго түшө электиги көпчүлүктү түрдүү ойго салып, күч органдары издөө иштерин күчөтүп, кылмыштуулуктун алдын алуусун талап кылып турушат. Алдын ала уюштурулган кылмыштуу топпу, булардын артында бирөөлөр бар да. Бул кылмыш болуш үчүн баягы анын уюштуруучусу болот, уюштуруучусу, анан шыкакчысы дейт, баягы подсобник, подстрекательство дегендер бар го, көмөкчү дегендер. Буну тезинен кармап туруп, муну ачыкка чыгарып, мыйзамдын чегинде буларга чара көрбөсө, мындай окуялар дагы күчөй берет. И анан элдин, калкта баягы мыйзамга болгон, мына биздин ушул укук коргоо органдарына болгон баягы ой пикирлери өзгөрүп, мындай туура эмес ойдо калат да. Анан жанагы жеке ишкерлер, акчалуулар мындай кооптуу өлкөдө жашай албагандай, өзүнчө коопсуз сезип калат да. Ар кандай кылмыштар баягы жөн жоопкерсиз калбайт да, баары көзөмөлдө. Эгерде ошол эч билбей калат деп, бизде жакшы сөз бар элибизде: ал укпайт деп ушак айтпа, көрбөйт деп урлук кылба деп. Баары эртелүү кечпи бул кылмышка шектүүлөр кармалат. Бирок ошону алдын ала айтып коебуз, азыр бүгүнкү күндө баардык техникалар ар жерде, мындай жабдуулар коюлган. Кандай аракеттер болсо дагы, биз бөгөт койгонго кудуретибиз жетет и кармаганга дагы күчүбүз жетет. Лежать! Лежать! Стоять! Стоять! Лежать! Лежать! Статистикага таянсак, өткөн жылга салыштырмалуу республиканын аймагында кылмыштуулук 40%га азайган. Ош облусунда 2021-жылы 3000ден ашык кылмыштуулук аныкталса, 2022-жыл бул сан 2000ге түшкөндүгү айтылды. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош. Руки за спину!